Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу биздин Муз ТВ каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу биздин катталуучулар, достор! Кара Суунун Кызыл Кыштак айылында Дастандын бир мындай парадта бастыра турган бир аты келиптир, достор. Баскандары башкача. Бул аттын документинен бери бар экен, туугандар. Азыр мен баардык жагын көрсөтүп берейин сиздерге. Дастандын Кромешник деген племенной лошадь орловской рысистой породы дейт. Ушул аты сатууга чыгып атат, достор. Биз биргеликте азыр бунун баардык параметрлерин көрөлү, жашын айталы, туугандар. Дастандан дагы толук маалымат сурайлы. Жашы 2016-жылкы экен, а, Дастан? А, 2016, 7 жаш. Мына параметрлери: арканкы сол туягы дейт, сол туяк бар, алдыңкы сол туягы алды кичине ак бар экен, ал бар экен, достор. Пешенесинде кашкасы бар, айкашка мына көрүнүп турат. Эми, Дастан, ассалому алейкум, кел учурашалы. А, жакшы. Ден соолук жакшыбы, Дастан? Жүрөсүңбү? Аттын тазасын алып келдиң. Жакшы ат алып келдик эми, кудай кааласа. Жакшы ат алып келдиң, Дастан. Элге татылдайсың. Бул ат, менимче, күлүк чалыш болуш керек, а? Күлүк, жүгүрүшү жакшы, жеңил. Чуркашы жакшы. Жеңил. Каяктан келди, Дастан, ошону бир маалымат бер. Ноокат жактан алып келдик. Ноокаттан келди. Ноокатка Россиядан келген. Россиядан келсек эми. Бул аттын өнөрү күч бекен, кандай экен? Өнөрү, улагы бар деп берди, бирок Өзүңөр эми көрбөдүңөр, э, чабып? Мен чабып көрбөдүк эми, улак туттук азыр. Дастан, өткөндө Найк деген атты чыгардың эле, Дастан. Найк сатылып кетти, өз эгасин тапты экен. Ээсин таптыбы? Өзү Кыргызстанда эле калды. Кыргызстанга калды. Жаныбар ауылында жакшы ат экен эле. Өзбекстан, Казакстан талашышты. Талашты. Анан бир көкөлөр бар эле жакын, ошолор өзү да кала берсин деп, анан алып калды өздөрү. Жакшы. Эми, Дастан, бул аттын өнөрүн бир ушул жерден чабып көрөбүз. Муляжың барбы? Муляж бар анан. Муляжга кандай экен? Жакшы, эңилгенде. Эңилгенде чуркайбы экен? Чуркайт, чуркайт. Чуркаштары, күлүктүү кандай? Күлүктүү, жеңил эми, азыр көрсөтөбүз го. Азыр бир көрсөтөлү анда, бир бастырып койчу. Мына, достор, Кромешник деген кайман аты бар экен. Документте кайман атын эле коюп атабыз. Бул аттын эми 2016 болсо, 4, 3, 7 жаш. 4 асы экен да. Жаш ат экен. Дастан, бир чабып неме болуп көрчү. Ha. Орловскийдин баары бир мындай күбөлөнүшү өтө күчтүү болот экен да бул аттардын. А! Мына талпынып, жулкунуп чуркагандары эң сонун, токтоштору эң жакшы, достор. Кромешник. Жеңил. Чуркашы жакшы экен, а, Дастан? Мындай өзүн эле жөн чабып көрчү. Мына. Кеңири талаада кеңири тартып, туугандар, көрсөтөлү сиздерге. Сонун, сонун, сонун. Ооздорунун жумшактыгы. Буроолор эми жакшы. Буроолорун бир көрсөтчү. Оңго, солго. Жаныбар оолукканын караңыздар аттын. Жакшы, жакшы, жакшы. Эми, Дастан, бери келгин. Мүнөзү кандай экен аттын? Мүнөзү өтө жоош колго. Колго жоошпу? Жеген ичкен, ден соолугу таза, кудай кааласа. Ден соолугуна жооп. Ооба, така пака да жоош. Такага жоош. Жегендери жакшы. Бою канча бар? Бою 1,60ка жакын. 60ка жакын. Үстү кандай? Үстү өтө ток. Токпу? Бир көрсөтүп кой, үстүнүн аркасын. Мына үстү. Беш бешке кандай болот? Беш бешке чапса болот. Оозу буроо да жакшы. Мына арты. Сонун экен да? Мына арты. Мына үстү калың, кудай кааласа. Кудай кааласа, алган адам күйбөйт, а? А, кудай кааласа. Туяктар тазабы? Төрт буту таза казыгы. Төрт казыгы таптаза. Эмеси жок, ишик пишик, уга пуга деген нерсе жок. Дастан, бул кромешниктин баасын айтасыңбы? Баасын айтабыз. Канча дейбиз? Жакын 270. Жакын 270, а? Жолу болот экен, туугандар, мына. Таноонун. Чоңдугу? Баш өтө чоң азыр. Баасы курсагы тогураак. Курсагы тогураакпы, э? Бирок чуркашы сөз жок экен. Бир эң көрсөтүп коелу элге. Бир көрсөт, эң көрсөтүп кой дагы. Туугандар, атты жактырып баа бериңиздер. Дастан номерин экранга жаздым. Кетти кромешник. Мындай эмесе, туугандар, алдыдагы номерди коюп койдум, чалып сүйлөшүңүздөр, чалып байланышыңыздар. Тулпар. Дагы бир эм кой дагы, Дастан. Чыгабызды бир жыйынтыктап коелу. Тандаган атың жакшы экен. Соодага береке болсун демекчибиз, туугандар. Көрүшкөнгө чейин тынччылыкта, аманчылыкта көрүшөлү. Болду, болду, Дастан, болду. Болду. Сөз жок.